Прописка булар да. Сурашты. Ушу Саржайык айылында элдин ашар жолу менен курулган, 90-жылдардан кийин курулган мечит бар эле, ушунун бүтпөй, дагы деле бүтпөй жүргөн. Анан ошого айылыбыздын тургуну, Базар Курман районунун тургуну, Жогорку Кеңештин депутаты Айбек ушу бизге жардам берип, элдер көбөйгөнүнө байланыштуу мечитибиз батпай, адамдар батпай, алдына улоого ушу пескоблоктон, цементтен бизге жардам берген. Айбекке элибиз ыраазы, рахмат, иштеринде ийгилик болсун, дайым ушу элдин кызматын кылып жүрө берсин. Бул көпүрөгө мурда состояниясы жаман бойчу, өтө жаман абалда болгон. Үстүндөн өтө албай, элдер өтө албай кыйланып, ошону мурун 2 жыл, 3 жыл мурда ошо Айбек Алтынбековичтен жардам сурап, үстүндөгүсүн үстүнө мындай бетондо тегиздегенге жардам сурап алганмын. Айбек Алтынбековичке рахмат, ушунчалык салым кошуп атат, жардам берип атат элге. 30 үй бүлөдөн ашык үй бүлөнүн мектеп балдар, основной мектеп балдар каттайт. Жолдун аварийный состояниясы жаман бойчу. Ушу депутатыбыз жардам берип, Айбек Алтынбекович жардам берип, кичине сүргүзүп, мындай жакшы состояние келтирип койдук. Дагы мындан нары дагы Актерек опорный пункт деген бир айылыбыз бар кичинекей. Ошол жерде дагы ушу жолун оңдотуп, сүргүзүп, тегиздеп нима кылдык. Ал жерге дагы шагал. Биз suvni bulardan tashib chiqamiz paqirlab. Suv uzoq bizga. Toza suv kelib qolganda yaxshi bo'lardi. Deputatimiz bizga shlankani olib keldi mana. Qarshıga keladi, o'rtalardan yana chiqilgan bir tasvir baland bo'lib. Pastansa qurib berdi mana hozir endi shuni ishga tushirib bersa hozir ayil yana yaxshi va yorug'roq svetda o'tiramiz deb nima qilib harakat qilyapmiz. Zimlarni kelib mana tortib berdi mana. Oldingi zimlar nachar edi. Shu zimlarni nima qilib mana u ayilni oxirigacha yerdan tortib berdi. Endi bunau qurilib bersa, o'sha bilan narxi yangi cheklar ham oladi, narxi ayda qo'ladi qiladi. Bu yoqqa ham juda bariq el jariq o'tiradi-da. Там салынып баштаганга бир 15 жыл башын 15 жыл баш болуп калды. Ушул мезгилден бери бул жерде свет жок жашады. Андан кийин элдер өздөрү күч менен жөн эле жагач менен токалып, кыйналышып, кышты үзүлүп калып, башка ар кандай кыйынчылык менен жашап келди. Жогорку Кеңештин депутаты Айбек экөөбүздүн жардамы менен бир 2-3 жыл баш болуп калды. Мына столбор орнатылып, жакшы эле бир коопсуз ток келип калганга 3-4 жыл болуп калды. 17 жылдан бери ток жок, столбо жок, жагач тартып, кыйынчылык менен жашады элдер. Мына азыр депутатыбыз Айбек жардам кылып, стол берди. Столболорду орнатып, токларды чыгарып, светлер өчмөй, мектеп окуучулары ham бир китап окуп, жакшы мектеплерде ham жылыш болуп калды бала чакада анча. Эми рахмат шу депутатыбызга мына. Kamchilik o'ta ko'p, birdaniga bo'lish qiyin ekan. Endi shu bir patsiensiya kam, yo'limiz chatoq. Muna jetmagan mananday jag'ach stolbalari bor kamchilikda. Yanada shunday ayillarga ko'pgina savobli ishlar qilib, Alloh taolo shunday bir ishlarga rivoj berib, umrini uzoq qilib, ko'p hayot kechirib, elni xizmatini qilishga Alloh nasib ro'za qilsin. Allohu akbar. Бир 5-6 жыл болуп калды ушу кирпичин берген, Алла ыраазы болсун. Эл чогулгандан кийин кирпичин уруп бүтүрдүк. Мына, жамаат пайдаланып атат, эл пайдасы тийип атат. Алыстан келген дааватчылардын пайдасы тийип, ушул жерде жүк такыны коюп, аларды рахмат айтып атат. Мынакей, эми ушу мечитти документин бүтүрүп алсак, толук мечит деген документ алып калса, азыр намазкана экен да, толук мечит болуп калса, жакшы болот. Мынакы иштерден көп кылып атат, эшиткенбиз, ушу Айбек бурадарыбыз көп жардам кылды. Ушу көчөгө элдер кайрылды, 800 метрге шагал төгүп бериң деп Айбек инимден суранды. Кудай кааласа, мына шагал төгүп берди. Балдар дагы мурда мектепке түшкөн жок, кыйналат эле, бир патингени ордуна эки патинге ыртат эле. Азыр мына ошо балдар да кыйланбай мектепке түшүп, машиналар дагы жакшы катнап калды. Рахмат Айбек инимге.